Калгам. Менин ашказаным ушундай эле тоем, кичинекей да, ушундай эле да, тоюп калам ушундай. Мен мурун мындай болот, анан мындай кылып мынтип калгам. Анан кийин ошол, анан кийин дагы бир эже айтып коюптур: «Тиги бул кыз чочконун этин жейт», — деп. Чочконун этин, кайсы кыргыздын чочконун этин жегенин көрдүңүз? Ушул жер шарынын ичинде кайсы бурчтагы кыргыздар чочконун этин жеп атканын көрдүңүз, туурабы? Айтсаңыз болбойт, айтсаңыз, биз жактагы кыргыздарды да ката түшүнөсүңөр. Биз жактагы кыргыздардын баары чочконун этин жебейт, бака чайын жебейт, чочконун этин жебейт, бака чайын жебейт деп кечке чейин айтып атам, кечке чейин айтып атам. Дагы эле кээ бир кишилер түшүнбөйт экен. Тап болду, чагын айтпай эле коеюн. Ошо менен ошондой. Анан кийин тез тез сүйлөп, баары жумуштардын баарын айтып салдым силерге.